Эчтеке сынбайт, эже, байкуш, жакшы эле, эже. Мына суд исполнитель мынакей айдап атат мени төрт балам менен. Балдарым кесел болуп атат. Эшикти ачып коюшкан кыштын күнүндө. Мына балдарым айдап атат. Мен бара турган жайым жок. Мени көчөгө айдашып атат булар. Көрүп калгыла, соттор. Соттор, чечим чыгаргычтан мурун ойлонгула. Балдарым менен айдап чыкканда ойлонгула. Ойлонгула. Президенттер, карагыла, көргүлө. Көргүлө, мына. Көрүп алгыла, мына. Айдап чыгып атат. Мына. Мынакей. Мына. Мына. Айдап чыгып атат, мына. Көргүлө. Соттор, чечим чыгарып атканда ойлонуп чечим чыгаргыла. Чечим чыгаргыла ойлонуп туруп. Мен төрт бала мени айдап атат. Балдарымы кышта көчөгө айдап атат, мына. Ке, туруп, кийимдерин кийинсең, балдар. Кийинбеймин. Алсаң да кийинбей. Баланы алып кирүүгө. Менин акчам кеткен. Мен баламды чарчаткан булар, апке. Апке үйгө, апке, апке. Алып кер баланы. Баланы алып кер. Болду, болду. Апке. Апке. Кызым, апке. Мен кызымы бир өлүмдөн сактап калганмын. Блять, булар ачып жамалдатып атат дагы. Менин кызым айдап атат, Кудай. Жыйнабайм. Тартамын. Ютубка чыгасыңар баардыгыңар. Баардыгыңарды чыгарамын мен. Суд исполнительдерди да, суттарды да, баардыгын чыгарамын. Баардыгыңарды чыгарамын. Что мени айдап чыгып атат, мына көрүп койгула, көргүлө. Мына төрт бала мени көчөгө коюп атат, кайнага менен. Кайнага мени айдап чыгып атат. Көргүлө, көргүлө, көрөсүңөр. Көрөсүңөр, мына. Көргүлө. Мынакей. Мына айдап чыгып атат. Мына ушул балдар бүт ташып атат. Бүт балдарымдын вещтери мен үчүн дорого баардыгы. Мен өзүм акчама келген булар. Мен үчүн бар жок дорого, мына. Менин акчама келгендер булар. Мына айдап чыгып атат. Мени аттап аттап, баламы аттап өтүшүп, мынакей айдап чыгып атат. Көргүлө, мына наристе балдарым менен айдап чыгып атат. Көргүлө. Соттор, пока силер мыйзамды чыгарып коет экенсиңер, мына ушинтип айдалып чыгып атабыз. Көргүлө. Көргүлө. Көрүп койгула. Көргүлө. Эртеге балдарым ооруса, силер жардам бересиңер. Көрүп койгула. Ютубта көрөсүңөр өзүңөрдү. Соттун атын ям билемин. Кайсы сот экенин ям. Токтоп турсун, барамын. Көчөдө калдым. Мен эч кимдикине, эч жака барбаймын. Мен балдарым менен ошо соттун астына барып жашаймын ошол жерде. Соттун астында жашаймын балдарым менен.